Эгер сен көп акча тапкың келсе, бул видеону акырына чейин көр. Акча табуунун төрт жолу бар. Биринчиси, сиз айлыкка иштешиңиз керек же болбосо бирөөнүн кол астында иштешиңиз керек. Экинчиси, жеке ишкерлер, өзүнө өзү иштеген адамдар. Буларга массажисттер, салон красотадагылар жана базарда отурган ушул сыяктуулар. Үчүнчүсү, бизнесин системалаштыргандар, системалуу бизнесмендер, мисалы, компаниялар, банктар же болбосо чоң соода борборлору. Төртүнчү типтеги адамдар, булар инвесторлор. Алар кимдер? Булар бизнеске тең шерикке акча салган адамдар же болбосо чоң компаниялардын акцияларын сатып алган адамдар же ар дайым баасы өсүүчү товарларды же буюмдарга акча салчу адамдар. Сиз кайсыл типтеги адамдардын арасындасыз же кайсыл типтеги адамдардын арасында болгуңуз келет? Комментарийге жазып кетиңиз.